Улукун турак жай комплекси өзүнүн эки садиги менен, бул жерде үч этаж школасы болот, намазканасы болот, бассейни болот, ойногон футбольный полясы болот. Бул квартиралар ремонту менен под ключ тапшырып берилет. Барпалкова магистралда азыркы учурда салынып атат, жаңы стадион жанында. Мына бул болсо короосунун дагы инфраструктурасы. Айта кетмекчи, бунун торговый центри да бар болот. Олокон турак жайдын торговый центрдин ичинде кафе, магазин, аптека, салон красоты, банк, полный ыңгайлуу шарттар менен болот. Могу магистраль улицада, магистралдын алды жагында болот да. Квартиранын ички ремонту боюнча көрсөтө кетсем, так, ички ремонт, кире турган эшиги мына бронированный коюлуп берилет, натяжной потолок, стена шпаклевка, межкомнатный эшиктери коюлат, паровой отоплениясы коюлат. Могу отопление газ менен иштейт, полу болсо полу ламинат болот. Ушундай квартира ремонту менен берилет. Квартира боюнча кененирээк маалымат алам десеңиздер, бул жакта квартиралар наличкага сатылып атат, только наличка. Азыркы учурда төмөндөгү номерге чалып кайрылсаңыздар болот.